өчүп атат. Келиңиз, бери келиңиз. Бир нерсени айтып кетейинчи. Свет өчүп атат, Садыр Нургожоевич. Бери келиңиз. Эми Жете албай эле. Кыйкырбай эле жооп берейин. Электроэнергиясы, эгерде биз азыр 5 жылдын ичинде ушул иштердин баарын жасабаганда, сиз азыр свети жок, илгерки 19-кылымда отурмаксыз ошол жылда. Түшүнүктүү. Анткени мына бүт жанагы баягы 50-, 60-, 70-жылдардагы курулган Токтогул ГЭСинен баштап, Күрүпсай, башка бүт баары бир ремонт болгон эмес. Туура. Бир ремонт болгон эмес. 50 жыл 24 саат бою күнү түнү дебей иштеп турган. Износ Мен болгон. келгенде катастрофический абалга келип калган экен. Анан кокуй кой, күнү түнү дебей иштейли деп туруп, 4 жылдын ичинде бүт жаңылап бүттүк. Мына азыр бир эле Токтогул ГЭСинен төрт агрегатын жаңылагандан 240 мегаватт үстүнө кошулду. Мына азыр даже свет менен отурганыңыз ошонун эмеси. Курупсайды коштук жана башка кылып отуруп, анан жаңы бир 28 ГЭС ишке киргиздик. Эгерде мурункудай болуп эле, мен эми баягы мурункуларды жамандагандай болбоюн, бирок 20-жылдагыдай мен унчукпай отура берсем, могулардын баарын салбасам, анда свет жетип эле отура бермек. Свет жетип, анткени светти баягы завод, фабрикалар жок болгондон кийин эптеп септеп кыштын күнү дефицитти жаап коюп, а жайдын күнү ме сага свет деп коюп эле отура берген. А эгер мен эчтеке курулуштарды, завод, фабрикаларды, мектеп, садиктерди салбасам, мен деле ошентип отура берсем болот эле.